Энең деп сөгүнгөн эркектерге тийиштүү. Күндөрдүн биринде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалар менен бирге отурганда, аларга мындай деп айтты: «Инна мин акбарил кабаири ан ял'ана ар-рajулу валидайх». Чындыгында, эң чоң күнөөлөрдүн бири — адамдын өз ата энесине каргыш айтуусу. Кыйла я Расулуллах, кайфа ял'ану ар-рajулу валидайх? Ошондо сахабалардын бири пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга: «О Аллахтын элчиси, адам кантип өз ата энесине каргыш айтат?» — деп сураганда, ал: «Кала ясуббу ар-рajулу аба ар-рajул фаясуббу аба ва ясуббу умма». Адам башка адамдын атасын сөгөт, анан ал каяш айтып, анын атасын жана апасын сөгөт, деп жооп берди. Сахих Бухари. Демек, кайсы бир адам башка бирөө менен урушуп кеткенде, аны энеңди, атаңды деп сөгүнгөнү өз ата энесине каргыш айтканга жана аларды сөккөнгө барабар болот. Ал сөгүнгөн үчүн күнөө алат. Андан тышкары, башкалардын ата энесин сөккөндүгү үчүн өз ата энесине каргыш айткандай күнөө алат. Андыктан энеңди, атаңды деп сөгүнүп жатканда, кимди сөгүп жатканыңды, кандай күнөө алып жатканыңды абдан ойлонгун, бир тууганым. Акулу каули хаза ва астагфируллаха ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.